Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Citroen Grand Picasso C4 деп коет, туугандар. 2017 жылкы, 1.6 турбо дизель, механикада. Учурда лицензиясы бар, бирок страховкасы жок, туугандар. Эгер ала турган болсоңуздар, кааласаңыздар, учеттон чыгарып берет, кааласаңыздар, бир ай, 2 айга коюп беришибиз мүмкүн дейт. Баасы боюнча 820 000 плюс торг болот. Эгерде чечип алабыз десеңиздер, мен сиздерге ишеничтүү паркты сунуштап өтөм: Нур KG жана Ийгилик паркы. Бул бизге караштуу, өзүбүздүн атыбызга, өзүбүздүн наамыбызга ушундай машиналерди өткөзүп атабыз. Буюрса, лицензия чыгарып берип атабыз, страховкабыз биздин арзан чыгып атат, туугандар, 30-35 миң без ограничения, анан 20 000 тегереги бул ограничение менен чыгып атат, туугандар. Анан паркка кызматташууга чакырабыз. Парктын проценти 2,5%. Акча чечкенде эч кандай кыйынчылык жок, 24 саат бою чечип алсаңыздар болот, туугандар. Дагы бир нерсени баса белгилеп айтып өтөйүн: биздин катталуучулар, бизди колдоочулар, биздин колдоочулар, ыраазычылык билдирип кетели. Себеби биз таксопарк ачканыбызга болжол менен бир жума болду. Бир жумада эле өзү жакшы эле водительдер чогулуп калды. Баарыңыздарга ыраазычылык, дагы да колдооңуздарга муктажбыз, туугандар. ГАИдеги биздин баардык кызматтар бекер болгон, өзүңүздөрдүн расходуңуздарды төлөйсүздөр ошол күнгү. Анан лицензиябыз баарын бекер чыгарып беребиз, болгону ошол лицензияга айга төлөйсүздөр, анын ичинде путевой листти беребиз, анан биздин паркта иштейсиздер, туугандар. Так, кеттик анда. Пикассо боюнча полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Так, бисмилля рахмани рахим. Пикассону билесиздер. Оппа, панорамный крыша болот, мынакей, көрдүңүздөрбү, панорамный вид. Анан мына жактарын да азыр бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Салон жактарын: мультируль, корректор фар, старт стоп болот, көрдүңүздөрбү, старт стоп. Пробег 303 121 болуптур. Бул жагында щит прибор болот, көрүп атасыздар ортосунда. Анан штатный мафону, монитор, кондиционер, ручник, бул жагында чөнтөктөрү, подстаканник, бул жагында чөнтөктөрү болот. И заводской сиденьяларда подлокотник болот, көрүп турасыздар. Бул жерде дагы баса белгилеп айтып кетчү нерсе, туугандар, төрт тариф болот: эконом, семиместный, детский, анан грузовой, 400 килограммга чейин ташысаңыздар болот. Мынакей, ортоңку ряд сиденья и арткы багажы боюнча кандай ачылат эле? Мынакей, арт жагын көрдүңүздөр, 400 килограммга чейин грузовойго да иштетсеңиздер болот, туугандар. Историясын бир сыйра текшересиздер. Историясында мен алганда бир ДТП бар эле дейт. Учурда зимний баллондо, орто абалда зимний баллондору, мотор жактары жакшы, көрүп турасыздар, четкий иштеп турат мотору. Гранд Пикассо 2017, 1.6 турбо дизель, туугандар. Баасы боюнча, жаба бериңиз, баасы боюнча 820 000 плюс торг болот.